Мына, туугандар, сиздерге жемдердин дагы ценаларын билип берели. Жүгөрү канча болуп атат? 19 сом, а? Жүгөрү 19. Бул майдаланган жүгөрү менен будай, а? Будай аралашканбы? Будай, ооба. Канча сом бул? 22 сомдон. Бул 22. Булчу, майдаланган жүгөрү, мака? 22ден. Бул 22ден. Бул өтө майдаланганы канча? 20дан. Бул 20дан. Бул аралашмасычы? Аралашма да 20дан. 20. Ал 22ден. Бул 22ден экен. Жүгөрүлөр канча болуп атат? Эмелер, арпалар, арпа? Арпа 16дан. Арпа 16дан, а? Бул эки түрү барбы, а? Эки сортпу? Экиси сулуу. Экөө бир эле сени? Жок, тиги 25тен. Бул 25тен, бул 20дан, а? 16дан. Я 16. Мына, туугандар, бул 16, бул 25тен экен. Будай канчадан болуп атат? Будай 21ден. Будай 21ден. Булар эмне, мыналар? Ал таро. Таро, таро, а? Таро. Канча бул? 25тен. 25тен, а? Бул аралашкан канча? 19 дедиңби? 19. Булар 19 экен, туугандар. Мына, туугандар, чөжөлөргө тарудан алсаңыздар болот экен. Бул канча? Так, ал 19дан. Бул 19дан экен, туугандар. Бүт тапсаңыздар болот экен, а? Майдаланган, майдаланган эмес. Тапсаңыздар болот. Мыналарды айтып коюң. Бул 32ден. Бул эмне бул? Эмне жейт буну? Несушка тоокторго. Бул баягы витамин аралашкан ушуларбы? Ооба. Баягы эме дегенге кайсы, баягы бройлерге? Бройлерге да ушулар. Ушулар. Биринчиде турганда. Төрттөн кетирет да. Ооба. Мына бройлер, мен ошонун жеми кандай болду экен деп кызыктым эле да. Мыналар экен да. Ооба. Ушулары күчтүү болсо керек, по-моему, а? Мына экөө. Ооба. Ушул да жемдери. Канча булар? 45 сомдон. 45 сомдон, а? Мына ортодогу канча мына? Ортодогу ал 43 сомдон. 43 сомдон. Муну өзүңөр чыгарасыңарбы? Же келеби? Муну сатып келет бизге. Агро деген фирма да. Эме да, номериңди айтып койсоң, клиенттер салат да. Бул силерде оптом да кетирет да. Оптом эле кетирет, ооба. Номериңди айтып койгун. Ошол жерден келип тапсаңыздар болот экен, туугандар. Келип, ушу местосуна келсеңиздер, бул баягы ит базардын ичинде өзүнүн ошол жем сата турган ряд бар, ошонун экинчи ряд, биринчисинде экен. Келсеңиздер, ушул жерден тапсаңыздар болот. Мына, туугандар, сол баккандар жемдер тартып атты элек да. Сиро. Жасаш керек эле мында. Эмнесин? Же өзүңөр келеби? Жок, бул ютубка кетерет эми. Ооба. Мындай көрсөтүп. Мына, туугандар, бул жерде да түрүнөн бар жемдердин. Мунун четтен баштанган. Атын айтып. Бул жүгөрү. Мына будай аралашкан тоокторго. 19тан. 19. Бул жүгөрү менен арпа 18тен. Мунун эмне дедиңиз азыр? Арпан дробленый. А, дробленый, а? Бул Тоокторго. сиз айткандай баягы городской тоокторго. Ооба, могу целый Жеши оңой болсун, а? Жеши оңой болсун. А, болду. Мына бул, туугандар, городской тооктор болсо, ушуну баягы жеш оңой болсун деп кыркылган экен бул, а? Биякта баягы дадыл жей турган, эми аппетити жакшы тоокторго, жылкыларга. Бул могу жүгөрүнүн дробленый менен эмеси, будай аралашкан. Мына сулу дейт. Сулу. Сулу жылкыларга. Канчадан болсун сулуну? Сулу 24төн. 24төн, а? Оптом ценаны айтып атасызбы азыр ошону? Оптом ценаны айтып атабыз. Могул 19тан. Оптом цена дробленый. Могулар тоокторго, жанагы городскойлорго. Городской. О, жүгөрүн целыйын жебейт да алар. Ошолорго тегерменден өткөрүп ийелейбиз. Уну жок. Мына, туугандар. Могул эмне бул? Ошол эле буудай аралаштырып койгон. Бул коёндорго. Бул буга эмнелер аралашат? Буга мясокостный, жымык, арпа, буудай, бөрү, беде. Ушулар кошулат. Гранулный для кроликов деп коет. Булар негизи коёндор мына жүгөрүлөр да жей берет, бирок бул сиз айткандай городскойлор жейт окшойт муну дагы, а? Эми азыр кышта. Кышта берген жакшы ушундан. Бул канча дедиңиз килограмм? Булар оптом баасы 20дан. 20дан. Мынабыз бул күрүч экен, а? Бул сечка. Иттерге пышырып берет да. Мына, туугандар. Балык рыбакостный деп коет. Бул эмне, кайсыга берет? Рыбакостный балыкка, тоокторго берет, иттерге берет. Витамин бар деген. Витаминдери бар. Мына, туугандар, мен биринчи жолу көргөн жемдер дагы бар экен. Таң калып, кызыгуу менен көрүп атабыз, туугандар. Могу несушка, жанагы кызыл тоокторго, ушуну 50 килограммга бир пакет кошуп берет. 50 килограммга бир пакет. Бул дагы витаминби же ордон? Жумурткага да. Жумуртка да. Для курей несушек. Канчадан булар? Домашних дейт. Булар 30дан. 30дан экен, туугандар. 50 килограмм. Ошо бизде баардык нерселер бар. Сиз эми номериңизди айтың эми, шеф. 702. Мына экен, а? Мына ушул номер биздики. 0702 23 83 72. 72. Рахмат, соодаңыз болсун, а? Майли, кел. Каймак жебейсизби? Каймак тартып коелукпу, шеф? Мына свежий каймактар экен, туугандар. О, канчадан болуп атат булар? Реклама кылайын деп атасыз. Канчадан болуп атат акча? 50дөн, 100дөн. 50дөн, 100дөн. Каяктын каймактары булар? Күнтүү жакты. Күнтүү, а? Жакшы. Номериңизди айтып койсоңуз, чалышат да шаардан. Каймак Күнтүү жактан тапса болобу же? Көчөдөн алып коюшат. Рахмат, соодаңыз болсун, а? Береке. Я думала, что не будет. Мына, туугандар, бул жакта бүт эмелери бар, бүт түрүнөн тапсаңыздар болот. Назад не двинешь, вперед не двинешь. Азыр кээ бирки тартылбаган жемдер тарталы, туугандар. Башка азыркы көргөзгөн жемдердин ценалары бир эле экен бул жакта. Ошого азыр тияктан жок ценалар жемдерди тартканга аракет кылайын. Мына, туугандар, бул жакта товар көп экен, туугандар, выбор көбүрөөк экен. Номерин айтып коелу, ушуга чалсаңыздар, бүт беде урук, жүгөрү урук, эспарцет, буудай, арпа урук, ушуларды чалып сурасаңыздар болот. Оптом жана разный да сатышат экен. Мына, туугандар, сиздерге колдон келишинче бир аз болсо дагы жемдерден маалымат алып бердик. Туугандар, каналга катталып, мага жакты белгисин басып, колдоп коюңуздар, туугандар.